Коелу. Мына жылып атса. Кыймылдатып аткыбыз киртти. Добуш бербей эле коеюн, ака. Ага. Добуш берсең, жиндеп кетсе керек. Добуш берсең, чөптү тешет. Али Баба. Өспүрүм. Баягы мына, мисалы, маңдайы тике жери болсо, мисалычы. Мына эчтеке карабайт. Чисто, ака. Ооба. Дубал болсо, дубалга деле кете берет да. Кыймылы дүйнөсү ушу тарбияда. Жакшы экен. Эми бузасың, болду, бузулуп кетет. Жакшы. Атасы андан тезби? Ооба. Азыр мына турушунда эч ким неме кыла бербейт. Мунун атасы өзү ушундай да. Чоң көрүнгөнү менен чоңдугу боюнча дагы, зорлугу боюнча дагы, жоондугу боюнча дагы талапка жооп берген кыргыз аттары да бу. Сураттын балдары, эликсирдин линиясы. Азыр мына турушунда бирөө оор деп ойлойт. Ооба. Азыр баягы элге баягы кыймылын деле көрсөтүш керек да. Ооба. Токуп көрсөтөбүзбү? Токуп азыр көрсөтөбүз, ака. Токуш анда. Бүгүн дагы мына легендарлуу линия, жанакы Сураттын балдары, 5 жылдыз, кече эмеден чыккан, Зарылдан. Канча деп чыкты? 50 000 доллар депти. Ошол аттын баласы. Буга чейин мен бир ушун Айжылдыз деп акесин тарттым эле, 15 000 доллар деп. Бул аны ушу онун тегерегине бербей жүрөт чагым. Дейт, чыкпаса сатпайм. Пул өсөт. Келечеги бар ат деп бир эме деди эле. Ошонун дал бир тууган иниси экен, атасы да, энеси да бир. Фигура да өзү экен, түс эле бөлөк экен. Бирок андан дагы тездейт го бул. Булардын өз уругу ушундай да, чоң көрүнөт, бирок өтө күлүк, өтө тез, өтө ыкчам. Жана менин элик Суратымдын линиясы. Сураттын уруктары. Атасына окшош экен мына. Чу, чу, чу. Бүгүн мына жана талапка жооп берген кыргыз аттары. Европа, Абакан бардыгы менен тең тайлаша турган күчү бар, бою бар. Өспүрүмдөр чыгып атат, кудай кааласа. Ака, өтө жоош. Жошпа? Кармата турган жери жаш бала карайбы, азыртадан эле ужечи. Бу кыскасы. Булар өзү минип команда бергенде анан ишти кылат, а? Ооба, баягы көрүнүштөн неме кыла берет. Ага чейин оор чоң ат да. Чатынан кирип, чатынан чыга берет. Бүт немеси. Иним, ушул жерди эмне дедиң, тизесин урган дедиңби, аркасын? Ушуну, ака, айттым, ушу тизени баягы акурга илип алып, ошондо неме болуп отуруп калат тизелер. Ошондо баягы цемент жерге уруп коет да. Мына жагын, а? Ооба. А так бунун баягыдай аксаган немеси. Туяктары дагы атасындай экен, э? Ооба. Карачы мына туяктарын. Туяктарын карачы, тырмактарын. Чоңчуну көмкөрүп койгондой эле го, жанагындай чоңчунун. 5 жылдыз. Бери бургун. Мына бул 5 жылдыз. Калган жер туяктар таза, камырап, немени карматышы, бүт жооштугу өтө жоош. Анан мингенде азыр ойлоп атса керек баягы. Неме деп. Талпайган эле чоң ат экен деппи? Талпайган деп, азыр кыймылын дагы кичине көрсөтөбүз. Ошо немеси тарбияга келип калган. Жакшы. Улакты көрө элек вообще. Бирок жаңакы алиги Нурдинден чыкты го Айжылдыз. Окшош экен ошого өтө. Ооба, ошо менен Мыналар кетип деле калса керек, э? Да, билди. Ооба. Ошону менен атасы да, энеси да бир. Ооба. Бул бала берчи эмес, ака. Берчи эмес экен, жумшак экен, жумшак экен. Кетип деле калса керек ал. Жакшы экен. Токуп бир элге кыймылын көрсөтөлү, ака. Макул, иним, токучу. Мына чоң көрүнүп калды, кандай болуп атат видеодо, бирок жумшак экен, кетип деле калса керек, жаш нерсеники. Ооба, же кесип салса болобу? Мен баягы ошо, бирок жумшак, ака. Качы эле кетип калса керек. Туяктары дагы көп экен атасына. Калпай турса неме болушу мүмкүн, минип көрсөтүп берели, бирок 3 күн болду, ака. Чыкканыначы. Бунун кече атасы дагы чыкты. Эгер эмес дедиме чыкса сатам, болбосо кулун алам, бунун кулундары чоңчо түшөт экен деп айтты видеодо дагычы. Бою канча чыгып калат, иним? Ака, ушу бою бир алтымыштан жогору. Мен 1,78 менен салыштырып коерасыз. 3 жаш деп атасың, а? 3 жаш болуп калат, бышты да, ака. Быштыга чоң, чоң. Польша, ака. Польшадан фигура деле Польшадан кем калбайт экен да, кара. Бирок Баягы бирөө көргөндөр беш кашканын баласы деп неме кыла беришпейби. Баягы чужой бирөөлөр көрсөчү, «Э, койчу» депчи, кыргыз эмес. Кыргыз эмес да, өзү Европага окшош экен да. Азыр заман талабы ушундай болуп атат да, кыргыз аттардын чоңдору керек болуп атат да. Бирок чоң экен. Күмүш аканын акасынын үйүнөн чыгып атат. Бир тууган акасынын үйүнөн. Кечээ мен дагы бир ушу баягы берки көк аттын баласын алып кеттим да. Ал дагы ошол Сураттын баласы да. Ал дагы Сураттын баласы, көк ат. Фирма өзүнүн баласы. Анан ошо Саматка сиз алыпсыз го. Ооба. Ошо ушул кеткен болот. Силерден кеткен экен, а? Ооба, кудай кааласа, аны сатпай. Ат кылсаңыз көрөсүз. Ат кылам деп алдым, бирок экөөбүз мына атаң деле көрдү. Зорго алып кеттим. Бир келип алып кете албай, түнү 2-3 бала менен келип, чоң машина менен алып кеттим. Анын зардасы бөлөк экен. Ооба. Мынакей Али Баба экен кайман аты. Али Бабаны тартып баштадык. Чыкканына 3 күн болуптур. Турган экен да ат. Анан көрсөтөлү, минип ары бери куштугун дейт. Кичине болсо дагы көрсөтүп берейин. Ашыкча курчтап атат. Бирок чындыгында азыр мунун былтыр бир акасы мингем. Анан эмени дагы жакшы билем, беш кашканы. Чындыгында курчаттар. Көргүлөчү. Кимге жаккан болсо. Камчыны сүйбөгөн ат ака. Өтө немеси оозунда, зардасы. Кыйнабай эле коелу. Күлүктүгү дагы жакшыбы? Күлүктүгү. Күлүктүгү өтө ака. Сизге менен. Бул тарбияны көрдүбү иним бир аса? Тарбияны көрдү ака. Бака бар эле. Оозу, жылоосу бүт жайында. Ал баягы кичине эме алса жиндеп кетет азырчы. Неме күн ысыкта кыйнабай эле коелу. Макул, иним, жакшы. Жылоосу мына неме деле көрүнүп турат. Жарайт, иним. Була жиндеп кетсе кыйнап калат ака. Булардын энеси кандай бе, иним? Ака, энеси Чоңкалла деген бир бе бар. Өтө деле чоң эмес, бирок жоон бе. Ошо мунун кулуунун 5-си ушу. 4-сү ошо баягы Нурдикам Ай жылдыз деп тарткансыз го. Ооба. Ошо. Бул ошонун үкасы да ака. Жакшы экен. Ата дагы, эне дагы бир. Атасы 5 жылдыз. Атасы 5 жылдыз. Азыр ошо зарыл байкада жок да. Ооба. Жакшы экен. Туяктары баскан тур. Кыйнабай эле коелу. Камчыны көрсөңүз баш бербей калат экен. Камчы урбасаң деле жарайм дейт экен да. Жакшы экен, иним. Мен жакындан тартайын эми Али Бабаны. Каймана атыны Али Баба дедиң, кличкасын? Али Баба деп ушу менден кийин үкам койгон. Жакшы экен. Али Баба ака. Мен жакындан тартайын анда Али Бабаны. Омуроосу, туяктары, туяктар мындай да булардыкы мына карачы. Тегерек тик. Кечээ айтып аттык го, ака сени кем көмкөрүп койгондой деп. Азуу жок экен, 3 жаш бышты. Маңдайы атасына көп экен фигуралары. Арт жактары. Бирок атасынан бу жонураак болсо керек. Атасы бунун жашында мынчалык эмес эле да. Жакшы. Иним, бул Али Бабанын баасыны канча дейт эми? Баасын эми ака баягы элдик баалы кылып коелу деп. Ошо баягы 15-20 деп эле. Сомго эле 750 дейли. 750, э? Жакшы экен. Элдик баа ака. Калса кем болот да? Кем болот ака. Нар жака бир айдасаң, арт жагында тартып коеюн, иним. Сорун карачы Али Бабанын. Болду, кайта бер, иним. Ушул туугандар. Баягы жылоосун бир не бар экен, бир ат жок болуп атат да, дубалсы болгон көрсөтүп коелу ака. Макул. Ага чейин номерди айтып коелу: +996 73 менен 773 366 366 367 367. Дагы бир номер жазып коелу. 995 менен 06 05 99. Кайсынысына WhatsApp бар? Берки 66 67 бар. Биринчи да? Ооба. Берки экинчи түз чалуу. Ооба. Жакшы. Бул экөөнү тең түз чалуу ала беребиз. Мынакей, мына кармасаң. Жерге тал менен Комсомолдун ортосунда, Жалал Абад областы, Сузак району. Ушул атка байланыша бересиздер.